Залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовтун 90 жылдык мааракесине арналган 9 оргол боюнча 10-чу эл аралык таймаш өтүүдө. Анда Жапония, Корея, Түркия жана Өзбекстандан келген оюнчулар катышууда. Баш байгени алган оюнчу 9 оргол боюнча дүйнөлүк чемпионатка жолдомо алат. Кыргыздын улуттук оюну болгон 9 оргол логикалык ой жүгүртүүнү талап кылат. Анда математикалык кемитүү, кошуу, бөлүү деген эсептерди чыгарууга туура келет. Бу тогуз коргу биздин атабабыздан бизге мурас болуп калган улуттук оюнубуз. Оюнчулардан өзгөчө нерселерди талап кылат. Оюн учурунда кылдап терең ойлонуп алдын ала жүрүштөрдү жүрүү керек. Ошондой эле бул оюнчулардан сабырдуулук да талап кылынат. Тогуз коргол оюну дүйнөгө белгилүү болгон Манкала оюндарынын бири. Кыргызстандан тышкары Батыш Монголияда Эсен коргол жана Казакстанда Тогуз кумалак деген ат менен белгилүү. Жалпы эркектердин арасында 135 оюнчу ойноп жатат, ал эми кыз келиндердин арасында 114 оюнчу ойноп жатышат. Алардын арасынан эмгек сиңирген спорт чеберлери бар, бирөө Жамакиева Нарбек, анан эл аралык даражадагы спорт чеберлерден бешөө, анан 22 оюнчубуз спорт чеберлери и 16 оюнчу спорт чеберине кандидат. Билим берүү жана илим министрлигинин буйругу менен мектептин бардык класстагы окуучуларына 9 коргол оюну ойнотулсун деген буйругу киргизилген. Ал эми 9 коргол оюнунун электрондук версиясын кыргыз информатиги Картанбаев 1999 жылы түзгөн. Бүгүнкү таймашта 9 жаштан 70 жашка чейинкилер катышып, жаш курокка чек коюлган эмес. 9 коргол ойноону Муктар Күл апада адатка айланткан. Ал дүлөй жана азиздер коомунан келген. Корголдордун ар бирин кол менен кармап саноо эле оорчулук жаратпаса логикалык ой жүгүртүүнү жактыраарын айтат. Жер жүзүнө биздиги Чыңгыз Айтматов жер жүзүнө бизди таанытты. Анан ошо Чыңгыз Айтматовдун айткан сөзү бар эле дейт да, ушу тогуз коргол менен кыргыздар жер жүзүнө тааныласыңар деп. А мен ошол сөзгө толугу менен кошулгум келет. Канча жашыңдан бери ойнойсуң? Мен 5-чи классымда тогуз коргол мектебибизге келгенде мен качкам. Ошо жерден 2 жыл болду. Тогуз коргол ойногон оорубу негизи? Үйрөнсөң жеңил эле. Өлкөдө тогуз коргол федерациясы 1993 жылы эле түзүлгөн. Ал эми дүйнөлүк интеллектуалдык оюндардын эл аралык олимпиадасынын Манкала секциясында 2010 жылы катталган. Аяна Байтемирова, Арслан Дукуев, Ош Бирим жаңылыктары.